Алейкум! Биздин фонд дагы да болсо өз ишин улантууда. Мындан бир канча күн мурда ушул Караган атабыздын баласы Максат байкебиздин кайрылуу видеосун тартып кеткенбиз. Азыр эми отчеттук видеосун тартып алып турабыз. Сиздердин жардамыңыздар менен бизге чогулган акча 67 480 сом чогулган. Аллах Таалам берген садакаңыздарды, нафакаңыздарды кабыл кылып, акыретте тоодой болгон сооптор менен кайтарган болсун. Ушул Караган ата, бул карапайым элден чогулган акча. Ушул акчаны сиз Максат байкебиздин ушул лечениясына, дары дармегине иштетесиз. Ассалому алейкум, кайрымдуу калкым! Ушул балам моминтип кырсыкка кабылып калып жатып, монтип ооруп калганына байланыштуу Ал жардам коомуна ыраазымын. Кайрымдуу калкым, ушу кайрымдуулук кылып, монтип аз да болсо, көп да берейин, биртке акча чогултуп бергениңерге, дары дармегине жардам кылганыңарга ыраазымын. Айланайын эл журт, элим аман болсун, тынч болсун, жакшылык болсун. Алла ыраазы болсун, жараткан Алла ыраазы болсун. Кайрымдуу калкыма ыраазымын, элиме тынчтык каалайм.